тилекке каршы бир аз мүчүлүштүктөр эмес да азыр постфактум айтып атасыңар 150 кызматкер баардыгын сонун жасаганбыз депчи бирок шалаакылык көрүнүп эле турат да ошону мен силерден сурап атам системалык кайсы жерден эмне көйгөй болуп атат бул шалаакылыкпы кайдыгерликпи эмне же кайсы бир статья боюнча издей албай атасыңарбы эмне себеп болду анализ берсеңиздер системалык иш чара башынан эле жакшы багытта жүрүп кетип аткан анан ошо азыр баяндама берип кеткенде бишкек шаарынын начальниги айтып атпайбы биз карап алып атабыз деп телефонун өчүрүп койгондо башка нукка бурулуп кеткен да анан ошол жакты отработка кылып келгичекти ушундай окуя болуп кетиптир да бирок а эмне себептен башынан баштап эле ала качуу деп карайсыңар силер бул адам урдоо деп каралбайбы эмне адам урдоо да каралган ала качуу деп атпайсыңарбы башынан эле бул ала качуу деп деген эмес эми бул окуяда кыз жигит болуп сүйлөшүп жүргөн экен 4 ай мурундан бери анан кийин билинип аткан биз биринчи эми адам урдоо фактысы менен каттадык да биринчи эле сразу адам урдоо менен каттаганбыз жок сиздер өзүңүздөр айтып атпайсыздарбы мына бишкек жооп берип койсоңуздар шаар боюнчачы ала качуу ала качуу деп атасыңар анан кийин аты жөнүн дагы берип койсоңуздар апасына ачуу басар келет келин күйөө балалуу болосуңар деп ким айткан кайсы сотрудник айткан ал боюнча азыр тактоо иштери жүрүп атат ички коопсуздук кызмат ал жерде мына массалык маалымат каражаттарында сиздер тактоо бир ай тактайсыздарбы аты жөнү турат ал кызматкердин бүгүн тактайбыз бүгүн жок тактабай эле ал интервьюда журналисттер тактап койду силердин жумушуңарды эми кыз силердин жумушуңарды чабан дагы жасап койду